Бул жерге келгенден кийин мен Кызыл Жарда эшек менен суу ташып там салдым. Эшек менен. Нарын дарыясынан, э? Нарын дарыясынан суу там салдым. Там салгандан кийин булар кийинки жылы келип туруп пахта эктирип жиберди Матен берге. Коммунизм колхозу болуп. Карл Маркс колхозу экти. Кош-Төбө Сталин колхозу экти. Сталин Оплотумдун аты ошондо бир бала колхоз эле, Оплотумдун колхозу экти. Беш колхоз эгип, эки колхоз, үч колхоз мына жерде эвлей албай таштап качып жиберди. Качып жибергенден кийин Матен алигини таштап качкан жерине жүгери эктирди. Жүгери аябай укмуш болду. Биягынан пахта эктирди, пахтада адам болду. Мына бул жерде бир Анаркул, Рыскул деген бригадалары бар эле, курулуш салдырды мынагу жайларга, жаткан далага. Ошону менен анан Карл Маркс колхозунун бактасында эле Жора Герой бригада болду. Мен короо, ошол кашар сарайларга карабыл болдум ушул жерге. Кийин ушуну менен пахтанын планы абадан жакшы болду, толду. Кийин ошондон баштап туруп Кызыл Жар Кызыл Жар болуп туруп, анан кийин эл толду бул жерге. Пахта эгилди, эл көчүп келди, суу чыкты. Ушу дөңдө иштеп жүрүп, анан кийин оно жар башына мотор курдук. Моторго суу чыкпай, капка турпактан салып, дайраны бууп, тосуп, анан моторго суу чыгарып, ошо жар башынан ушундайынан канал алды, кичине канал. Анан ошондойунан канал алып, ошо haligi суу чыкпай калганда, анда кап көп экен, капка турпак салып, тосуп дайрадан, ошентип демеп жүрүп, ошо матекелер ушу арык чыгарып, ошондо беш колхоз болгон Ак Сууда: Кызыл Күч, Жаңы Талап, анан Жаңы Жолдо ошол Сталин колхозу эле мурун, кийин Коммунизм колхоз болду. Анан Матеке раис болуп келди ошондо. Ошентип анан баарын пахталар берди, абдан зор болуп пахта, ойбой, 30 центнер, 40 центнерден пахта берди. Анан ошентип жүрүп Матекенин күчү ошол убакта абадан көрсөткөн күчүн Матеке акыйкатта. Өзөк.